Туугандар, мына жерге дагы бир полторашка келиптир. Бою 1,60 үстү экен, туугандар. Жазга кунан чыкмай, тишин сүрө элек экен, туугандар. Шоколад цвет, кашка болгон. Породасы кандай эле бунун? Атасы поляк, энеси карабайыр. Атасы польша экен, энеси карабайыр. Бою чоң болгон. Үйрөтүп да коюшуптур, туугандар. Шоколад цвет, кашка болгон. Артыңкы бир буту, анан астынан бир буту окшойт. Баасы канча эле, баасы? 230 000 сом дейт. Бою 1,60тан жогору экен. Номер айтып бер. Номериңизди айтың, мырза. 505. 0505 34 33 15. Жетилеп коюң. Мына жетилеп да көрсөтүп койсун. Мына күнгө болду, ушундай карап туруң. Астына тартып коюң. Бою действительно чоң экен, туугандар. Мына төрт казыгы, кашка багы. Калган маалыматты ээсинин номеринен ала бересиздер, туугандар. Экинчи бөлүк өспүрүм тайлар, анан бээлерди отдельно кошуп коеюн сиздердин суранычыңыздар менен. Бүгүн Сокулук мал базары, Чүй областы, 11-февраль, туугандар. Бүгүн 11-февраль, а болуш керек, а воскресенье да. Мында астыбызда тай бар экен, туугандар. Артыңкы эки бутак, узун кашка болгон. Баасы 90 000 сом сурап атам дейт. Баасы 90 дедиңиз да, 90 000 сом сурап атам дейт. Номериңизди айтып бериңиз. 773 17 34 71. Мына, туугандар, узун кашкасы бар экен. Өзү товарный видте болгон, аттары таза экен, туугандар. Азыр силерге дальше дагы азыр тайлардан көрсөтүп, маалыматын алып берейин, туугандар. Бул жерде байланып турган көбүнчө 1 жаштык тайлар турат, бир үчөө, төртөө турат. Азыр сиздерге сурайынчы, ээси ким экен. Аким аба, мына тайлар сизденби? Канча деп атасыз? Кайсысы сиздики? Мынау. Мына торусу? 65. 65. 100, 120 000. Мынанысы 120 000, мынанысы 65, туугандар. Мына полторашка. Мына чыкма. Мына. Мына. Аким аба, булар канчадан? Кулун. Мына 65 000. 65. Эркек. Эркек. 65. Азыр алынды. Өтө арзан алынды. 65 дейт, туугандар. Мына экөө 65, мынанысы ортодо 100 Мына, миң экен. мына. Дагы кайсы бар сизде? Мына. Мына 85 000, бул полукровка. Полукровка 85. Немеде Таластан келген бай, бул 500гө чалган аттын балдары. Мынау куламыз чыгата. Бул дагы кыскасы линиясы жакшылар десең. Жакшы. О, неме бир түрлүү. Мына эки торуну канчадан дедиңиз? Мынау чынаксы 85 000, бул 65. 65, 85. Мына беш тай бар ошо сизде жалпы. Бирөө, экөө, үчөө, төртөө, бешөө. Беш тай. О, бир полторашка бар. Торубуз, а? Бар. Жүрүң ошо торуна тартайын да, номериңизди айтып коюңуз. Жерде Аким абанын алты тайы бар экен, туугандар. Беш тайбы, алты тайбы. Мында торусу да бар экен. Полторашка дейт. Азыр келиңиздер, мына. 110 000. Мынанысы 110. Бунун жашы канча мына кара? Полторашка. Бул да Полторашка. жети, жети, жети. Полторашка экен мынанысы. Бул мынанын жашы кандай эле? Полторашка бул да? 1,5 жаш, 1,5. Да, 1,5 жаш экен. 110 000, 130 000. Наркысы 110, беркиси 130 000 сом дейт. Мына, анын линиясы күчтүү. Hayda, аттандар. Азыркы мына уже алты жети тайдын хозяини бир экен, туугандар. Мына Аким абабыз, азыр силерге номерин алып коеюн. Ушул тайлар, азыркы көрсөтүп берген тайлар если жакса, ошо. Аким аба, номерди айтып бериңиз. Ha? Номерди айтып бериңиз. 505 0505 39 39 93 93 93. 93. Мына Аким аба, чала бересиздер. Өзү дачада турат. Азыркы 5-6 тайдын хозяини бир, туугандар. Азыр дагы дальше көрсөтүп коеюн. Мына тортай кимден, сизденби? Канча деп атасыз? 100. Бул жазга 1 жаш чыгабы? А, бул 1,5 жаш болуп экен. Августка 2 жаш чыгат экен. Баасы 100 000 сом дейт. Шеп, номериңизди айтып коюңчу. 550. 0550. 10 15 12. 10 15 02. 12. А, 12 экен, аягы 12. Баасы 100 миң сом. Жанында да сиздикиби? Жанындагы ургачы окшойт. Байке, могу тайлар сатылдыбы? Сатылат го. Канчадан сурап атат? Мына, жакта эле бошотпайбы? Оптом бар экен, оптом тайлар. Оптом тайлар, оптом тайлар. Канчаны деп атасыз, байке? 46 000. Кандайсыз? Жакшысызбы, жүрөсүзбү? Эркек, а? 46 миң сом. Жазга 1 жаштык. Тайлар мында дагы мыналар сатылдыбы, братан? Ак ноктулар. Не, YouTube? Ютубка, ютубка. Ютубка биз тарбиялык. Болду азыр. 30 тайлар кылып. 30дан Баласы же эмне? 31ден сатылды дейт, кыскасы. 30 31де укпай калдым. Мына ак ноктолор турганда. Мына жазга 1 жаш болуп турган чарба тайлар. Канча дедиңиз? 37 миң дейт туугандар. Эркек экен, эркек тай. Жазга 1 жаштык 37 миң чарба тайлар. Шеф, канчадан деп атасыз тайларды? 42. Эркекпи? Могу тайлар жакта жүрөм. Эркек 42 миң сом туугандар. Сен эмне болдуң? Базардагы тайлар. Жакшы болдубу? Бул жерде да бир эки тайлар турат, эле тартайынчы. Эркек. Тору канча экен, тору тай? Ассалам алейкум. Тору 50гө беребиз, 50гө. 50гө бересиз, эркек. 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 Мына 50гө. Жазга 1 жаш болот. 50гө берет экен. Мына торуну канча деп атасыз мынаны? Муну 50 деп атат. 50 миң сом. Эркек, а? Жак. Эркек жабагы дейт байке. 50 миң сом. Азыр дагы дальше көрсөтүп коеюн, ары өтүп алды. Чарба тай издегендерге, туугандар, чарба тайлар. Кара канча экен, кара тай? Бастыр, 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 бастыр. Бастыр. Мына канча деп атасыз, мына кара тайды? 50 миң. Эркекпи? Эркек 50 миң сом. Мыналар канча экен, шеф, мына тайлар? 36га берем дейт байке. Эркек. Эркек тай. Сизде канча? Мына полный сиздикиби? Жок, бул меники, бир балдарда. 30дан сурап турмун аларды. 30дан. Мыналар 30дан сурап атат дейт булар. Чарба тайлар. Мынаны байке азыр айтты канча беришин. Мынаны 30 сурап атам дейт. 30 сурап атыптыр. Койнуңду билет бекенби? Мынанда дагы бир жазга 1 жаштуу эркек тай бар экен. Канча экен, байке, бул? 60. Жандагысычы? 57. Жандагысы 57, бул 60 экен. Бул да эркек, а? Ютубка тартып берейин. Номер айтып коюңуз анда. 0709. 0709. 50. 50. 47. 47. 40. Канча? 40. 40. Сары тай бир аз чоңго экен, а? Же дөңдөп турган коштой көрүнүп атабы? Бирдей эле экен. Бирдей экен, а? Баасын уктуңуздар. Азыр так дальше дагы көрсөтүп коеюн. Мындан дагы бир кашка кичинекей тай бар экен, чарба тай. Энчи бап. Мына кара кашкан канча деп атасыз? 45 жакын келет. 35. 35. Бугач экен. Сулуу болгон тай экен, 35 миң сом. Байке, канча калып ийдиңиз? 43кө кеттим. Саттыңыздар. Ассалам алейкум. Жакшылар. Канча канал? 43кө Илим жылкылар YouTube. YouTube'дан 43кө сатылыптыр. Эми көбүнчө мен жакыныраак болуп калсам. Көбүнчө мен баягы кысылган жерде жакыныраактан тартылып калат. Аны туура түшүнөсүздөр. Чарба тайдан дагы турат мында. Торутай канча экен, торутай? Ооба, канча деп атасыз? Торутайды 40 миңге берем да. Эркек экен, а? Эркек 40 миңге берет экен бабасы. Базардагы баалар. Азыр бул жакта тайлар көп турат. Тай канча экен мына күлүк? 30. 30. Эмне издеп жүрөсүз? Тай алып сатып деп атасызбы? Таза канды. А, таза. Таза кандылар издеп. А, таза канбы? Англичан. Англичан. Андан мындан түз барасыз, азыр оңго бурсаңыз же солго бурсаңыз, таза канды бар. Ошол жактан карай бересиз. Өзүнүн баасына тур келгенде мен жана эле алып кетмекмин. Алып барчы аны, мен алган 25 10 керек. Тайлар канчаны деп атасыз? Эркекпи? 65 деп. 65. Эркек, а? Ургач. Ургач. 65. Мына тайларды столбонун түбүнө катарынан байлап коюптур го. Так. Байланган тайлар канча экен мына столбонун түбүндөгү? 50. Ургач, эркек. Сетелек. Эркек. Эркек. 50 миңден дейт. Ургач 60пы? 60, 50 миң сом дейт, кыскасы, туугандар. Ушу эки тайды көрсөттү. Могул анан алдагы эки тай экен, туугандар. Негизи тай, чарба тай алам дегендер, туугандар, мына уу жактан келгенден кийин тай толуп тур ачыгы. Действительно, мына караңыздар, мынандай байланып турат. Көбүнчө эле ошо 30, 40, 50 миң сомго чейин ушу тайлар ушул жерде көп байланып турат, туугандар. Анан бир аз кымбатыраагы навестин асты бар го, баягы биринчи баштаган видео ошол жакта турат. Тай алам десеңиздер, базарга келе бересиздер, туугандар. Видеону мен жыйынтыктайын. Видео класс басып туруңуздар. Сиздерден поддержка болсун. Байке, канча деп атасыз? 50 миң. 50 миң, эркекпи? Ооба, эркек. Эркек, 50 миң сом дейт, туугандар. Жазга 1 жаштык тайлар. Сизгичи, сиз канча деп атасыз? 55 миң. 25? 55. А, 55, 25 деген. Берең оны ингиз. 25 болсо алып коеюн деп атпаймынбы? Видеону өчүрүп туруп. 55. Мына, туугандар, базардагы бааларды сурап билип жеткирдим. Азыр эми бээлерди тартып көрсөтүп коеюн сиздерге. А, бул мингиби? Минги тай, көрдүңбү? Молодец. Атаң айт, алып берди. Сиз тай саткан фишкаңызды элдер үйрөнүп алчу да го, а? Биринчи эле баласы мингиш керек ошо да сатыш үчүн. Опа, опа.